Ассалам алейкум, урматтуу Талас тургундары! Мен сиздерге Садовая менен Чапаеванын кесилишинен сатыкка чыгып жаткан арзан тамды тартып бермекчимин. Мен бул тамды убагында, жайында тартып кеткен элем. Анда кожоюн айтат, баягы шашылыш эмес эле деп, баасын өйдө эле койгон эле. Бүгүнкү күндө бир аз шашылыш болуп жатат дейт, баасын ылдый түшүрдү. Доллар менен айтканда, 23 000 доллар. Сомго эсептегенде, туугандар, 2 миллионго да жетпей калат экен. Соодалашсаңыздар, дагы түшөт. Ушу биздин комментарийлерге, телефонго чалып, 2 миллионго чейинки там сурагандар аябай көп болуп жатат. Ушул видеону көрүңүздөр, эгер там издеп жүргөндөр болсо, бул жактын дарегине жакшылап көңүл буруп коюңуздар. Мынакей, бул Чапаева көчө. Оторбай менен келип, Чапаевадан күн чыгыштан келатканда, Оторбай менен келип, ушул Чапаевадан солго буруласыздар. Кайра күн батышка бурулганда эле мына ушул жерде баннер илинип турат, үй сатылат деп. Бул жагы болсо, күн батыштан келе жатканда Токтогул көчө менен келатып, оңго бурулуп, кийинки эле көчө Садовая көчө менен күн чыгышка айдаганда, болжол менен 200 метрден кийин мына ушул ак тамды көрө аласыздар. Бул жакта, туугандар, центральный канализация, центральный водопровод, баары бар жайгашкан. Огород болсо 7 сотик. Үйдүн ичин дагы тартып берем, воротасы коюлган. Бисмилла. Бул жагында гаражы, временкасы. Үйдүн ичин бир тартып берейин, андан кийин мен силерге огородду тартып көргөзүп берем. Үйдүн ремонту баягы эски мойдон, акиташ мойдон. Мына, бисмилла, киргенде эле бул жерде кухнясы, бул жагында коридордон оңго, солго эки спальный. Бул жактан нары түз киргенде зал. Мына залдан дагы бул жака бир спальный бар. Бул жагында временкасы да бар. Временкасын да мен силерге тартып көргөзүп коеюн. Бул жакта квартиранттар турат экен. Бул жагында бир кухнясы чакан, бул жагында мына ушундай бир бөлмөсү бар. Огородун тартабыз азыр, гараж, бул жакта склады да бар. Бул жагында гараж. Алма бактар да бар экен. Тооккана бар. Бул жагы баня экен, туугандар. Үй жакса, туугандар, лайк басып коесуздар, видеону да бөлүшүп коюңуздар. Балким, сиздин ак өргөңүз болуп калышы мүмкүн. Шашылыңыздар. Аябай эле арзан айтып жатат. Келерки чыгашка чейин сак саламат болуңуздар.